Оны на номерна караган түнү дал ушул жерде катталган жол кырсыгынан 3 жаран каза болгон. Милициядан билдиргендей, мында тоночулукка шектүү делген жарандар катталган жол кырсыгы болгондугун да айтып чыккан. Бирок буга каза болгондордун жакындары маалымат туура эмес таркагандыгы боюнча күч түзүмдөрүнө нааразы экендигин жана кылмышка тиешеси бар болгон патрульдук милиция кызматкерлерине карата юридикалык баа берүүсүн талап кылышууда. Кайдын машинасынын ичинде ошо немелер жабырлануучулар бар экен, турун жок кылган. Ошол жерде жок эле мен барган, машинаны көп эмне кылып качат? Кырсыкта жеңил унаа оор жүк ташуучу унааны сүзгөн каза болгон айдоочунун иниси Камчыбек Арапбаев агасына карата коюлуп жаткан маалымат жалган жалаа деп билет. Айтымында буга чейин маркум такси кызматында иштеп келген, ошондуктан каражат жагынан эч кандай маселе болгон эмес. Туура эмес очу, мен ого 100% ишенем. 110 жолго бар. Шубанга чейин акам өзүн дүйнөсү өзүнө жетет. Кудага шүгүр, эски батырлар бар, самсуктар бар, балдар ичпей, чекпей, бүт эле жалган. Бул милициялардын кылгандары бучу. Жалган. Мисалы үчүн карындашым, сени үйүңө келсе сен айтасың, милиция чакырасың, спецназ барат, касы үй, дом, касы үй. Ошол жерде айтпады го, туура. Ошол фактыны телевидениянын ошол күнү 10 күнү таштырды, 11 күнү чыгарбады да, туура. Ону эми кысым калып турду да. Ал эми Абдисалам Эгембердиевдин бир тууган карындашы да ушул кырсыкта каза болгон, бирок ал карындашынын бул окуяга кандай тиешеси бар экендигин түшүнбөй турганын айтат. Азыр эми мына өзүнө келип чыксын ошол карашо, что бирөөсү тирүү калып атпайбы? Болгону болгондой бул айтып берет, эртең тергөө болот. Бул боюнча калбайт, бул казакчы деп меме бере булар. Доогоо кандай болот, мунун түбүнө жетебиз биз. Милициядан билдиргендей, окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине тоноочулук деп катталып, тергөө амалдары башталган. Бирок азырынча жабырлануучулар тарабынан патрулдук милициянын кызматкерлеринин үстүнөн арыз жазыша элек. Эгер тараптардын жакындары тергөөнүн жүрүшү ачык болуусун белгиси келсе, топтолгон бардык материалдар менен таанышып чыгуу мүмкүнчүлүгү берилет. Тергөө аракеттери ачык айкын. Бул жерде ошол жабырлануучулардын мыйзамдуу өкүлдөрү, жактоочулары, башка ишеним кат аркылуу жиберген мыйзамдуу өкүлдөрү иш боюнча катышып, бардык жагдайлар боюнча, күбөлөрүн көрсөтмөсү боюнча, берки жабырлануучулардын көрсөтмөсүнө бардык жагдайлар боюнча таанышканга толук кандуу укугу бар. Ал боюнча уруксат берилет. Бул кандайдыр бир мамлекеттик же бир немени жашыруун эчтеке жок. Ачык айкын деп коет. Ачык айкын тергөө амалдары жүрөт. Ал эми жабырлануучулардын патрулдук милицияга карата айтылып жаткан дооматтары боюнча да атайын кызматтык иш алып барылып жатканы маалымдалды. Бул боюнча юридикалык баа берилерин кошумчалашты. Сотрудниктердин үстүнөн туура юридикалык баа берүү максатында прокуратурага материал жибергенбиз. Мен тергөөнүн иши жол кырсыгынын пайда болушу, ошол эле жана каракчылык деп атабыз же башка кылмыштуу аракеттер болду деп атабыз. Ошолорду ким тарабынан жасалды, канчалык деңгээлде, кимдин ролу кандай, ошону мен тактайм. Ал эми ПМ кызматкерлердин аракети прокуратура тарабынан юридикалык баа берилет. Окуя боюнча оор жүк ташуучу машинанын айдоочусу дагы үн катты. Жанына жетпей светофордун машина жана жигули өтө катуу ылдамдыкта келди. Өтө катуу ылдамдыкта келгенде мен ошол жерде келеаткан жолумда, өзүмдүн жолумда машинаны токтотуп койдум. Токтотуп койдум. Бул машина какой-то секунданын ичинде келип туруп менин алдыма кирип кетти. Ошол учурда мен бир аз карап турдум, машина жанып кетпейби деп. Жанып кетпейби деп бир аз карадым, түтүн эч нерсе чыкпады. Түштүм, бир аз секирип түштүм. Дайын кызматкерлери жолдун аркы өтүндө туруп уже тез жардам чакырышып неметишип атыптыр. Эми мен эмне жерде турам азыр? Мени кой бербейт, же ремонт кыла албайм, же үйүмө жете албайм, турам ушул жердечи. Мага ушул болгону азыр машинаны чыгарыш керегим, ремонтум кылыш керегим. Мен бирөөдөн акча требует эткен жокмун, башка кылган жокмун. Эми шопур адам каза болуп калды. Мен кимден сурайм? Туугандан сурайбы? Сурай албайм, бет керек. Жеңил машинада болгон 4 жүргүнчүнүн бирөө оор абалда ооруканага жеткирилген. Учурда абалы туруктуу оор экендиги айтылууда. Ал 12-апрелде кечинде жандандыруу бөлүмүнөн палатага которулган. Буттары сынган, колу сынган, анан баш мээсинен да жаракат алган. Керектүү адистердин баарысы көрүп дары дармектеринин баарысын алып атат. Азыркы учурда эми
туруктуу оорап алды деп айтсак болот. Окуя боюнча милициянын маалыматында 10 апрель күнү саат 23:40 чамасында Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө белгисиз адамдар Ош шаарынын Бекбалаев көчөсүндө жашаган жарандын үйүнүн эшигин бузуп кирип, аны дубинка менен урток-мокко алып, акчасын карактап кеткени боюнча ыкчам маалымат түшкөн. Жерине барган ыкчам топ алынган маалыматтын негизинде жабырлануучуну кызматтык унаага салып алып, кылмыштын изи суу электе бетин ачуу аракеттерин көрө башташкан. Бул учурда шектүүлөр бара жаткан унааны көргөн патрульдык милиция кызматкерлери аны токтотуу максатында үн күчөтүүчү жабдыктар жана жарыктандыруучу маяк менен команда берилген. Бирок алар патрульдык милиция кызматкерлерин талаптарына баш ийбестен ылдамдыкты күчөтүп, качууга аракет жасап, каршы тилкеге чыгып кырсыкка кабылган. Окуядан кийин жабырлануучунун денесиндеги жаракаттардын оордугун аныктоо жана каза болгондордун өлүмүнүн себептерин аныктоо үчүн тиешелүү соттук медициналык экспертизалар ал эми унаа кырсыгына күнөөлүү айдоочуну аныктоо максатында соттук автотехникалык экспертиза дайындалып иштеп жатат. Милициядан кошумчалашкандай, бул боюнча дагы кошумча маалыматтар тергөө кызыкчылыгына жараша айрым тактоолор азырынча купуя сакталат, бирок тергөө жыйынтыкталышы менен толук маалымат берилет. Жаңыл Турдумаматова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР Ош шаары.